математика боюнча жогорку окуу жайлардын студенттеринин арасында өткөрүлгөн эл аралык олимпиадада кыргызстандык элдос жетигенов гран прини жеңип алды ал олимпиаданын экинчи күнүндө сегиз тапшырманы атқарған жалгыз катышуучу катары топ үч сегиз рейтингине кирген жетигенов Нидерландыдағы байыркы окуу бере бири гронинген университетинде окуйт жана аталған сынакка Нидерландтардың атынан катышкан сынак 2-7 август күндөрү өтүп аға дүйнө жүзү боюнча 600 -60 жүздөй студент таймашкан эрежеге ылайык байгелүү орунга он чакты катышуучу ээ боло алат ал эми элдос жетигенов гран прини алган студенттердин катарын толуктаган